Президент Садыр Жапаров «Дастан Сити» турак жай комплексинин курулушунун жүрүшү менен таанышты. 11-кичи райондогу комплекс 2660 батирге ылайыкталган 24 17 кабаттуу үйлөрдөн турат. Мамлекеттик ипотекалык компания менен түзүлгөн инвестициялык келишимдин алкагында ага жашоого толугу менен даяр абалда 500 батир берилет. Мамлекет башчысына курулуш көп жылдар бою кароосуз калган карьердин ордунда пайда болгон таштанды полигону жайгашкан жерде жүргүзүлүп жаткандыгы маалымдалды. Бул жер тилке көптөн бери экологиялык көйгөй болуп келген жана аны тазалоо үчүн чоң аракеттер жасалган. Белгилей кетсек, бул аймактан тонналаган таштанды чыгарылган. «Экспострой» курулуш компаниясынын директору Кубанычбек Түлеев президентке долбоорго турак үйлөр гана эмес, соода борбору, бизнес борбор да кирерин, жер алдында унаа токтотуучу жайлар каралганын айтып берди. Ошондой эле жашоочулардын ыңгайлуулугу үчүн курула турган балдар спорт аянтчалары, анын ичинде чоң футбол аянтчасы жана теннис корту бар турак жай комплексинин долбоорун көрсөттү. Бүгүнкү күндө бир эле учурда 12 үй курулуп жатат. Ал эми долбоордун аякташы 2028-жылга пландаштырылган.